Бишкекте Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башкы прокурорлорунун жана Түрк мамлекеттери уюмунун башкы прокурорлор кеңешинин отурумдары өтөт. Анын жүрүшүнө ШКУ катчылыгынын, ШКУнун аймактык антитеррористтик түзүмүнүн жетекчилери жана өкүлдөрү катышат. Башкы прокурор бул жыйындардын алкагында Кыргызстанга келген Түрк мамлекеттери уюмунун башкы катчысы Конышбек Өмүралиев, ШКУнун баш катчысынын орун басары Жанеш Кейн жана Түркиянын башкы прокурору менен эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. Анын алкагында аймактагы укуктук тартипти бекемдөө жана кызматташуунун маанилүү маселелери талкууланды. Муну менен катар Кыргызстандын башкы прокуратурасы менен Кытай Эл Республикасынын жогорку элдик прокуратурасы кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол койду. Документке эки өлкөнүн прокурорлору Максат Асаналиев менен Ин Юн Мырза кол койду. Келишим эки мамлекеттин ортосундагы кызматташтыктын жана достук мамилелердин укуктук базасын чыңдоого олуттуу кадам болуп саналат. Мындан тышкары тараптар көзмөгө сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Жолугушуулар өтүп жатат. Анын ичинде Кытай Эл Республикасынын башкы прокуратурасы менен жаңы кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол коюлду. Ал макулдашуунун алкагында эң биринчиден маалымат алмашуу, ошол эле укук коргоо органдарынын бири бири менен болгон кызматташуусу, ошондой эле натыйжалуу жакшы положительный тажрыйбаларды алмашуу боюнча, андан сырткары ошол макулдашуунун алкагында өзгөчө акцент жасалды. Өз ара кызматкерлерди окутуу боюнча.